Умар Сузактагы белгилүү тамактануучу жайлардын бирин иштетет. Аны кезинде атасы сатып алып, Умарды бала кезинен эле бизнеске шыктандырган. Ал азыркы ийгиликке жетиш үчүн атасы экөө бир топ кыйынчылыктарды басып өткөнүн айтат. Бул жерде кичинекей жаштан болгон кафе бар эле, минутка деп. Ошону сатып алганбыз. Анан ошол кичинекей кафеден башталып, аркы стройка кылып, ушул кафеди чоңойтуп, азыркы күндө ушундай келдик буюрса. Бизнес баштаганыбызда 2002-жылы сатып алганбыз бул жерде кафеди, жаштан болгон минут кафеди. Тамак кылса клиенттер келбей, тамагыбызды ачпай алып, көбүрүп, анан стройка кылган акчабыз жок, айдап жүргөн атам машинасын сатып жүргөн. Даже үйгө кеткен жол кире акча жок, атам экөөбүз жөө кетет элек. Эми Аллахым берем десе, эчтеке эмес экен, мына Кудай берип, азыр бул кафе бар, мына сырткарыда кирпич завод, башка бизнестер да бар. Умар азыр 27 жашта. Ал тамактануучу жайдан тапкан каражатын максаттуу пайдаланып, 2 жыл мурда кыш чыгарчу завод курган. Андан сырткары чарба түзүп, тоодо мал кой кармайт. Алардын арасында эт багытындагы асыл тукум малдары да бар. Мындан сырткары чоң атасынан калган 2,5 гектар аянтка шабдалы жана кокон гилас тиккен. Ал жерден да бир нече жылдан бери түшүм алып сатууга чыгарууда. Бул жер өзү чоң атамдан калган жер. Мурун бул жерде башка кичинекей дыйканчылыктар кылып турат элек. Өзү 2 гектар 46 сотук. Бул бакты 2015-жылы отургузуп, азыркы күндө мөмө берип атат. Киришеге кирген. Бул жерде болгарский өстүргөнбүз, мына бакта чоң чейин. Ал болгарскийден 36 тонна алдык. 36 тонна болгарский алдык. Шабдолу болсо 12 тонна шабдолу алдык. Каарманыбыз ишкердигинин өркүндөп, ийгиликтүү болуп жатканын, кайрымдуулук иштерди көп жасаганы менен байланыштырат. Анткени 2008-жылдан бери ай сайын калктын аярлуу катбарынан 150 үй бүлөгө азык-түлүктөн жардам берип келет. Ай сайын айдын башында биринчи сылада 150 үй бүлөгө таратабыз продуктты. Бул продукт ала турган адамдар мүмкүнчүлүгү чектелген, көсү жок, 4-5 баласы менен калган, шарты жок, ошо иште тиричилик кылып келип иштеп келе турган балдар жок, же болбосо көсү жок адамдарга шартын текшерип беребиз. Ишкер Сузак районунун ар кайсыл аймагында жеке каражатынан 7 мечит курган. Алардын эң чоңуна 4000ге чейин адам батат. Бул азыр көрүп турган мечитибиз салынган мечиттер ичинен эң чоңу ушул болот. 3,5–4 адам батат. Бул жерде эски мечит бар эле, легкий конструкция менен курулган. Аны бузуп таштап, ордуна ушундай жаңы мечит курулду. 6-чы мечит болуп калат бул. Азыр эми 7-си бүтүп атат. Ал деле чоң жума мечит. Ага деле бир 3000 адам батат. Анан мындан сырткарыда мамлекеттик больница куруп келе деп атабыз, бир детский больницабы же болбосо инфекционный больницабы сүйлөшүп туруп, жергиликтүү бийликти менен кеңешип туруп, ошондой салып берет ниет кылып турабыз. Умар жакында эле Кыргызстандын сырткы карыздын төлөө үчүн ачылган атайын эсепке 10 миллион сом которду. Аны социалдык тармактын айрым колдонуучулары каражатты УКМК төктүрдү деген такталбаган маалыматтарды таратып, коомчулуктун көңүлүн чалгытуу аракетин көрүштү. Өз кезегинде ишкерге бул оор сокку болгон. Биз өзү атам экөөбүз план кылып турдук элек, бир детсад салалык ушу Жалал облусуна ушу элдерге пайдага тийсин деп эмне кылып атат. Анан атам экөөбүз сүйлөшүп, кеңешип, андан көрө биринчи очередь ушу мамлекетибиздин карызынан кутулушуна салымыбызды кошолук. Мамлекеттин өнүгүшүнө салымыбызды кошолук. Азыркы мына жаңы шайланган президентибиз да айтып атат го, мамлекет тышкы карыздан кутултурабыз деп. Ошого да биз да салымыбызды кошолук деп коштук. Бул соцсеттерде таралып аткан кысым менен кылган, УКМКнын эмнеси менен кылган деген баардыгы калп жалган. Умар Мухаммедов тапкан кирешесинин 4/3 бөлүгүн элге жардам берүү, мечит курууга жумшап келерин айтат. Ал буга чейин Мундус жана Арал айылдарын байланыштырган негизги жолго жана ички көчөлөргө жергиликтүүлөрдүн суранычы менен шагыл төшөп берген. Бир күн барып айттык, канча рейс кетет балдар деди. Версияны сурады. Булар сураганда биз айттык, 2 километр узундугу, анан айыл бар экен. Шуларга төгүп койсоңор жакшы болот дедик. Бир күн барып айттык, рейсин айтып келе деди. Рейсин айтып эртеси Кудай кааласа, чогулушта отурсам, 1 саат өтпөй звонок кылды. Ака кетти, барып карап алыңыз деп. Шуну менен машы балдар, умарлар жардам берип, шу балдардын атасыга рахмат. Бүтүрүп койгонуга. Жаш ишкер учурда 100дөй адамды жумуш менен камсыздаган. Алдыда дагы башка ишканаларды ачып, ондогон адамдарды жумуш менен камсыздоо ниети бар. Мындан сырткары өзү иштеткен кыш заводдун эсебинен мектеп, бала бакча жана оорукана сыяктуу социалдык объектилерди куруп, жыл сайын турмуш шарты оор 2ден үй бүлөгө турак жай салып берүү планы бар.